Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Бүгүн мына өтө суук кабарлардын дагы бири ажекебиз Чубак ажынын каза болгонун азыр уктук. Суук кабар: айтылуу аалым Чубак ажы Жалилов каза тапты. Кыргыз эли чоң жоготууга учурады. Диний аалым, экс муфтий Чубак ажы Жалилов бүгүн улуттук госпиталда катуу оорудан улам көз жумду. Бул тууралуу анын жакын санаалаштары кабарлашууда. Маалыматка ылайык, ал пневмонияга кабылып, ооруканага түшкөн. Оору өтүшүп кеткендиктен, анын өмүрүн сактап калууга мүмкүн болгон эмес. Ал 45 жашта гана болчу. Барс Медиа сайтынын жамааты Чубак ажы Жалиловдун жакындарына жана бүткүл кыргыз элине айтылуу аалымдын дүйнөдөн өтүшүнө байланыштуу терең кайгыруу менен көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшөт. Аалымыбыздын жаткан жери жайлуу, топурагы торкоо болсун, Аллах бейиштен орун берсин. Урматтуу шейх Чубак ажы, кана кантип учпайсыз? Ушинтип айтып атса, сизге Аллахтан ден соолук, иштериңизге ийгилик жана тынчтык каалоо менен, каалоо, эки а болуш керек, каалоо, учурашамын. Сизге эки ооз суроо менен кайрылгым келип турат, жооп берип койсоңуз. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баяны китебинен Мухтар менен Хаджаж жөнүндө келечекте кабар берилген хадистер жөнүндөгү бөлүгүн подтемасын окуп калдым. Ошол жөнүндө кененирээк маалымат берип коюңуз, суранам. Мухтарбек деген ат эмнени түшүндүрөт? Мухтар деген тандалып алынган деген. Пайгамбарда Мухтар деген бир аты бар. Араб тилинде барбы? Араб тилинде ихтара яхтару, мухтар тандалып алынган деген сөз. Мен сиз үчүн Фейсбуктан темирчилер менен дайыма согушам дейт. Ушунун кереги жок, ыраазымын, кереги жок ушунун. Ит үрө берет, кербен жүрө берет. Сизден Аллах ыраазы болсун, өмүрүңүз узун болсун, илимиңизге илим, ыхласыңызга ыхлас дагы ошончо Аллахым берсин, амин. Коркконум, сизди баары мактай берип, аша чаап кетишип, сизди звездняк болуп өзгөрүлүп кетеби деп коркконум дейт. Баарыбызга, ата энеме, бир туугандарыма, аялыма, балдарыма, досторума имандын акыйкатын жана ыхлас берсин жана карызымдан кутулганга Аллах тауфик берсин, амин, амин, амин деп чын ыхластан айтып коюңузчу, рахмат. Амин, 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 амин. Урматтуу бир тууганым, чындыгында ар бир адам коркот. Азирети Умар пайгамбарыбыз алейхисалам өтүп кеткенден кийин Хузайфа бин Яман деген сахаби болгон, сахиби сирри расул, пайгамбардын секреттеринин, сырынын ээси деген. Анан мунафыктарды билет эле. Анан ошол Азирети Умар өлүп атып дагы: «Ошондо мен жокмунбу катарында?» — деп сурайт эле да. Азирети Умар бир көчөгө өтсө, шайтан качкан Умар. Азирети ушундай боз эле, Куран ошентип колдоп, алты жерде түшкөн Умар, аты Фарук Умар, ошол келип исламга күч келген Умар мунафык болгондон коркот эле да, урматтуу бир тууган. Анан биз кимбиз? Анан бирок ушундай убакыт илгери көп болот болчу, телевизорго чыккым келип, сүйлөп жыргай берип болчумун да. Эми азыр чыкканыма мынакей 10 жыл болду, 11 жылга кетип атат. Азыр телевизордон өзүм көрүп атсам, урушуп атсам же бирөө мактап атса, жамандап атса, мага көбүнчө бирдей эле болотчу. Ушундай мактап, Абу Ханифа кыла берет бир жерде, анан бир жерде капырга түшүрүп айтып коюшат, бир жерде мындай дейт. Ушу кызыл ашыгыма деле келбейт кээ бир учурда. Жардам түрткүчтөр деп коем, жардам түрткүчтөр түртүп турат да мынтипчи. Алар живой жок, алар көптөрүнүкү. Кечээ бирөө чыгыптыр, мен ушинтип сизге тиет элем, палантип деп ойлоп атам, жалган эле бирөө. Ошо гезитке жазып коюшкан, ушундай кылсак, гезитти бирөө көбүрөөк окуйбу деп ойлойм, мисалы үчүн. Ошондойлор келип турат. Эми ага мен сүйүнүп кеткен жокмун. Бирөө Чубак ажы кантип кандай реакция берет экен, палантип деп, мен окуп атпайм гезитти. Жазып кое бериптир гезитке бирнекелерди. Апасы жакында каза болсо, аны күйөөгө оңой менен берип койбосо керек. Бирок шарият боюнча боло берет. Мага телефондон анан бересиң. Шарият боюнча өлүп калса, аза күтүү: аялдын күйөөсү өлсө, 4 ай 10 күн аза күтөт. Эгерде ошо киши өлсө, анын кызы болсо, апасы болсо, карындашы болсо, булар 3 эле күн аза күтөт, болду. Анан ол бир жылдан кийин үйлөнүш керек деген сөз болбойт да. Мисалы үчүн, бирөөнүн аялы өлгөн экен, мусулманкулардан сураптыр да. Мусулманкулар: «Атабыз, эми апабыз өлүп калды, мына көмүп атат атабыз, эмне кылабыз?» — деп, «Ушу патага келген аялдардан карай бергиле, икелеп берем». Туура эле сөз, урматтуу бир тууганым. Анткени бир жылдан кийин үйлөнүш керек деген ал болбогон сөз. Аялыма намаз окубасаң, экинчи аял алам деп коркутса болобу дейт. Этиятыраак кылып коркут, бирөө коркутуп алып, өзү коркуп калган учурлар кездешип калат. Бирөө кат жазыптыр аялыначы, экөө урушуп кеткен экен. Анан аялына айтыптыр, мындай бир сени сүйөм деп кат жазып, бирнеке деп кат жазып, анан кайра жөнөтөйүн десе. Анан жөнөлбөй калып да, эч нерсе жок болуп, анан түшүп калды жана черный ында. Анан аял чукулап таап алып, «Эмнеге жаздың элең муну?» дейт да. Ал өзү жазган экен негизи, жана жөнөтө албай, эсине түгөнүп бир нерсе болуп кетпей калыптыр да. «Сага жазгам» дегенге болбой эле аял ызы чуу кылып, ызы чуу, 2 күн ызы чуу болуптур. Анан үчүнчү күнү аны тактап келсе, анан кийин көрсө, өзүнүн жазган кат экен, алчы билинип калыптыр да. Анан кийин ыраазы болуп калды. Ошонун сыңарындай аны коркутам деп отуруп, анан өзүң коркуп калба. Анан этиятыраак болуп, эми өзүң билесиң, эми «Ахлу Макка адра би шуабиха», меккеликтер Меккенин ой чуңкурун жакшыраак билет деген сөз бар. Ошого өзүң аялың, өзүң жакшы билесиң эмне менен айтканды. Мен интернет клубда иштейт элем, ал жерде ууру балдар келет эле. Мен аларды участковый, оперлер келгенде салып берет элем. Ошолор кайра мени келип токмоктоп кетип жатышат. Эмне кылуу керек? Азыр иштебей калгам, көчөдө кенен баса албай калдым, үйгө чейин издеп келген учурлар болгон дейт. Эми ошол учур иштебей коюптур эми уже, бирок ушундай иш болгон дейт. Эмне кылам дейт. Сен өзүң жамандыкка түртпөшүң керек болот да. Жанагы каккан эме, эмне деп коет, жанагы уурусу күчтүү болсо, ээси да ого жыгылат дегендей болуп аткан кеп да, урматтуу бир тууган. Ошон үчүн ушундай учурларда деги эле эреже катарында этият болушуң керек. Мисалы үчүн, сага бирөө келип уруп аткан болсо, дароо мушташпастан качып кет деп айтабыз бизчи. Анан кубалап алса, сени кубалап алса, ошондо түртүп эле кайра кач деп айтабыз да. Анан кармап алып уруп атса, андан катуураак урбагыла, кутулуш үчүн гана уруш, мушташ деп айтабыз. Анан уруп кое турган болсо гана уруп кой деп айтабыз да, дароо эле уруп кой деген. А бизде болсо жаман көзү менен карап койсо эле, дароо уруп коесуң. Анткени биз мына орустар менен дос болуп жүрүп, ошолорду көнүп калыппыз да. Мусулман өлкөлөргө болсо андай эмес да, мындай бир кичипейил, кечиримдүү. А бизде болсо ким кыйын, ким кыйын, түртүшүп кетип, уруп, дакан короздор деп эле, мынтип эле мушташып, бүтпөстө эле карасаң, түтешип калган болот мынтипчи. Ошол биздеги туура эмес маданият, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн эми эмне кылабыз? Эми келгенде кечирим сурап, ошолордун таксыр, билбей калган экенбиз, кап деп койсоң, ошону топу кийип алсаң дагы жакшы болот, бул намаз окуп калыптыр кой деп. Топу көп адамдарга кээде мындай көп жардам беретчи. Жанагы ызы чуу революция болгондо үйлөрүнө ууру кирет деген коррупционерлер эмне кылыптыр? Медресеге келип, талебелерди киргизип коюптур. Талебелер биякта ак топшондо кирип чыгып атса эле, булар «Эй, булар халал адамдар экен» деп, эл менен болуп калыптыр да. Ата энем мага бир кызды сунуштаган, ал мен түштүктөмүн, ал деген Бишкекте турат, мен түштүккө турмушка чыкпайм дейт. Бирок ата энеси айткан экен, сиздин балаңыз болсо макул деген экен. Эми кыз макул болбой атат, эмне кылайын, үйлөнө берейинби дейт. Жок, макул болсо кантип үйлөнөсүң аны? Үйлөнсө, деме макул болгон ошол деген сөз болот. Эми көбүнүн ал эмне кылабыз, эми эмне кылабыз? Мынакей, дуба кылабыз дагы. Түндүк түштүк маселеси же болбосо батыш чыгыш маселеси эске ала турган жагдай. Биз баарыбыз мусулманбыз, бирок кээде барганда үрп адат, каада салт эки башка болуп, ажырашып кеткен үй бүлөлөр бар да. Сен түшүнөсүң, бирок башка бирөө түшүнбөйт да. Ошон үчүн сага мындай бир адеп ахлагы, менталитет туура келген жерден үйлөнсөң, бул жакшы да. Тең эмес дегенде, булар жакшы, булар жаман деген сөз эмес, урматтуу бир тууган. Болгону бири бирине дал келбей калуу деген түшүнүк бар да. Ошо ал эмес жамааттар деле, мисалы үчүн, салафийдин кызын дааватчы алганга кыйыныраак, мушташып кетишет. Ошон үчүн ар ким өзү менен болсо, ынтымак жашай беришет. Ошон үчүн мындай үйлөнгөндө дагы кээ бирлер сүйүп калат, биягын ойлобойт, анан кийин бириники бири тээп аткан болот да. Мен көп көрдүм анда. Ошон үчүн ар ким жамааттан үйлөнгөн жакшы. Мен сурайм: «Кайсы жамааттансың?» Өзү эле белгилүү, келгенде эле биягы жазылып калган болот, мен паланчамын депчи. «А сен дагы ушул жактансың?» Аны билип алып, анан нике кыям. Анан кээде кеңеш сурап келсе, айтам: «Ушундай ушундай экен, кичине мындай экен», — десе, мен айтам: «Жок, балам». Анткени ар бир үй бүлөнү бузуп кое турган себептер никеде этибарга алынат. Анткени нике уланып кетиш керек, урматтуу бир тууганым. Туура, мусулманбыз баардыгы бир, урматтуу бир тууганым, бирок жашоо уланыш керек. Ошон үчүн эмне маани болуш керек. Ошон үчүн падышанын кызына карапайым жигит үйлөнбөсүн дейт. Анткени кыз деген бой көтөрүп, андай мындай деп коюшу мүмкүн. Ошого этият болсун деген жер дагы бар да. Чачты күйгүзүп, анан краска менен боешот экен, ошондой кылып боесо болобу? Бир аз или боесо болобу? Эми ошентип күйөөсүнө жагынып атса болот, бирок ал чачка зыян. Чач барып барып отуруп, пахта, тытылган пахтадай болуп калат да, анан күйүп калат. Бир аз илими бар кишиден сурасам, краска менен да, хна менен да боесо болот, сахабалар чачтарын боешкон дейт, бирок карага боесо болбойт. Карага боегон макру, карага боегон макру, бирок жихад болуп, башка болуп калса, ошондо карага. Анткени адам алдап коет деген сөз да. 80ге чыгып, анан капкара кылып боеп барсаң, анан жаш экен деп үйгө тийип алса, эртең бетиңи жууганда агарып кетсе, анан чалга тийип алыпмын дейт. Ошон үчүн алдабаш керек деген сөз ушундай. А так боесо боло берет. Мен исламский де биринчи курсмун, 4 айлык түрк тили курсуна жазылсамбы деп жатам же жазылбай эле араб тилин жакшы окусамбы, кандай кеңеш бересиз дейт. Ката жазсам, кечиресиз. Сен биринчи кыргызчага үйрөнбөйсүңбү? Ассалам алейкум деп точка жок. Мен исламскийде бир курсмун, биринчи ынчы жок жана мүчө. 4 айлык түрк тили курсуна жазылсамбы деп жатам же жазылбай эле араб, араб, б, араб болот, араб эмес, а тилин жакшы окусамбы, кандай кеңеш бересиз дейт. Эки экен. Ката жазсам, кечиресиз. Сен кыргызча оку биринчи. Түрк тилин үйрөнгөн жакшы, бирок азыр сен экинчи курста болсоң, ошо ислам университетте араб тилин үйрөнгөнгө салым кош, иншалла. Түрк тили деген кайсы бир өзүбүздүн тилибиз, аны үйрөнүп аласың, иншалла. Түрк тили жакшы тил, көп китептер которулган.